Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Кабарчы 24 каналынын катталуучулары. 16 август 2020 жыл, Ош областы, Өзгөн районундабыз, достор. Бүгүн Өзгөн базарында бүгүн мына ушундай базарлар башталып, жылкылар аябай көп түшүптүр. Алгач эле биз ушул жерге келгенде, бул жерде элдин баарын таң калтырган мына ушул чоң ат келип калыптыр. Азырынча жанында сатуучусу жок. Сатуучусу келип калса, мүмкүн болушунча сиздерге маалымат бергенге аракет кылабыз. Элдин баары келип, сүрөткө түшүп, мына ушундай атты. Бирок келишкен, аябай бою да аябай бийик экен, көрүп турасыздар. Анда эмесе биз четинен баштайлы. Бүгүнкү жылкыларга болгон баалар кандай болуп жатат? Алгач эле сиздерге мына ушул атты көрсөтө турган болсок, агабыз алыптыр, 81 000 болду дейт. Жашы бышт экен, орто аттардын бири. Кочкордон келгенде мына ушул атты жаңасы экен, баасын 100 000 кеми бар деп турат. Ишке салына элек экен, бирок улагына кепилдик берем деп айтып жатат. Бирок ат чакан экен. Мына ушул жерден 80 000 кеми бар деп турат, эки асы экен, Алайдан келген экен. Бул да чакан аттардын бири. О, бүгүн буюрса мына ушундай кызыктуу базарга күбө болобуз. Көрүп турасыздар, аябай аттар көп түшкөн. Көпчүлүктү кызыктырып аткан ат 6000 долларга сатылыптыр. Азыр акча которуш керек экен алган киши. Эгер которулбаса, кайра сатып берем деп атат. Сиздерге кызык болгон болсо, атты номерлерин сиздерге айтып беремин. Биз номерлерин алып койдук. Жашы 7 жашар экен, төрт асы. Улакка чабылып жүргөн ат экен мына ушул тору атты. Алгач 100 000ге сатылды эле, азыр 122 000ге бул киши алыптыр, Кара Кулжага. Улагы бар экен да. Камчы койчу. 122 000ге сатылган ат, дагы сатам дейт Кара Кулжадан алган агабыз. Эгер сиздерге жаккан болсо, мен экранга номерлерди коюп кетем, ошол номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Пайдасын берсе, сатам деп атат. 5-6 жашар деп мына ушул атты айтып атат. Россиядан келген экен, Кыргызстанда азыркы убакта үйүрдө жүргөн экен. Үйүрдөн алып келдим дейт тоодон. Баасын 150 000 кеми бар деп турат. Ошондо эки асый болуп калат, эки асыйдан үч асыйга өтүп атат экен. Агабыз ноокаттан алып келген экен. 559 99 99 90 90 94. Эгер дагы башка аттар керек болгон болсо, агабызга чалсаңыздар болот экен. Дагы башка жакшы аттар бар дейт, Россиядан аттар келет дейт. Мына ушундай жакшы чоң аттарды алып келет экен. Өзүңүз улакка чаап жүрдүңүзбү? Жок, балдар чабат. Балдар чабат, э? 122 000ге алынган атты азыр кайра дагы сурап жатышат 150 000ге. Азыр кайра баа кылып баштап атат. Ушул көк атты 250 000 деп атат. Азыр алуучу 120 000 берип атат ушул атка. Ат жакшы ат экен. 63 000 болду деп ушул атты алыптыр. Аттын жашы 3 асы экен, азыр дагы баалар болуп атат. Бере элек азырынча, биз башка аттарды көрүп туралы. Жалал Абадтан Марат балбан келип калыптыр. Көп ат менен азыр баа кылып атат. 100 000 берем деп. Сиздерге Марат балбандын атын көрсөтөбүз азыр. Базарда 100 миңге сурап атат. 130 миңге өзү берген эмес экен. Жашы канчада? 5 асы, 5 асы экен азыр. Улакта жүргөн ат, эгер сиздерге жаккан болсо, биз азыр Марат балбандын номерин мүмкүн болсо айтып кетебиз. Чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Номер айтып коелу. 773 32 03 33. Ушул номерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Аттар дагы тартып атканда жөн турбай калды. Ушундай көрүнгөн атты кагып атат азыр. Жаны бышык деп мына ушул атты дагы айтып атат азыр. Улагы бар дейт. Улакка чаап жүргөн ат экен. Мүмкүн болсо, азыр сиздерге жакшылап маалымат алып берели. Жашы 2 асы ат экен, баасын 100 миң кеми бар деп турат. Иши, улагы, бүт бары бар деп айтып жатат атты. Орто жакшы аттардан экен. 554 76 66 73. Ушул номерге чалсаңыздар болот экен. Жаны пышык деп жакшы ат экен, достор. Жакшы аттардын биринен мына ушул атты дагы сиздерге көрсөтөлү. Мырзакиндин аты деп айта алабыз. Ассаламу алейкум. Жашы канчада экен бул? 5. 5 асы, 5. 5 асы экен. Улакта чабылганбы? Улакка бир аз чабылып жүргөн экен. Баасын канча деп атасыңар? 100. 100 миң деп айтылыш баасы болуп атат экен, достор. 771 46 32 40. Ушул номерге чалсаңыздар болот экен, достор. Эгер сиздерге ат жаккан болсо. Алыстан мына ушул атты жакшы көрүп, кызыгып калдым. Көп атты ушул аттын жанына барып, жакшылап сурап, маалымат алып көрөлү. Россиядан келген ат экен, достор, бул. Баасын 500 миң кеми бар деп турат. Аттын сыны жакшы көрүнүп турат. Жашын айтып кеттим, 2 асы деп атат экен базардагылар. Азырынча четте минип, ортого салбай турат го. Сатуучу өзү Ильичевкадан келген экен, бул киши минип турат экен. Ат башка бирөөнүкү. 776 06 19 66. Ушул номерге чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот экен. Аттын сыны аябай жакшы. Боюн айтып кете турган болсо, көз ченем менен 1,75тен өтөт. 80ге дагы барып калат болуш керек. Мына ушундай азыр ортодо бакалашкага акча салды. Желин бөтөлкөгө азыр ошо ортодо алышат эми. Аттарды мына ушул жерде сынашат. Таштаганда эле ушул жигит алып койду. Ортодо жанатан бери ушул аттагы жакшы оюндарды көрсөтүп атат. Баасын 170 миң дейт. 3 асы экен, Жалал Абадтан келген экен. 170. Менимче, улакта жүргөн аттардан окшойт бул. 778 771 29 47 19. 29 47 19. Ушул номерге чалсаңыздар болот экен. 5-5те дагы жүргөн экен. Ат Субагайынан келген жакшы ат экен, достор. Ортого дагы ташталды окшойт. Бир аз ушул жерден дагы тамаша кылайлы, аттарды көрөлү. Кайсыл ат кандай салат экен, кандай кирет экен, көрөбүз. Андан кийин сиздерге бааларынан көрсөтүп, мүмкүн болсо, номерлерин алганга аракет кылабыз. Мына жигит алып коюптур азыр. Ичине 50 сом салган экен. Ушул тор ат менен алды азыр. Экасы баасын 200 000 кеми бар деп турат. 5 жашар болуп калат. Кайсы жердин аты экен? Ири келген экен. Улакка чабылып атты. Улакка чабылып жүргөн ат экен, достор. 5 деген ээни бар экен. Азыр мүмкүн болсо, сиздерге номерлерин айтып коелу. Жаккан болсо, чалып байланышып коесуздар. 552 15 53 93. Ушул номерге чалсаңыздар болот. Ортодо дагы деле кызытып атышат мына ушундай. Ирусунун атын азыр минип кызыгып көрүп атышат. Сиздерге жаңы эле номерин айтып кеттим. Азыр баа кылып 100 миңге сурап атат ушуну. 200 000 деп айтылган атты. Ушул эле аттын жанында дагы мына ушул ат торону 150 000 кеми бар деп турат. Бул да эки асы экен, 5 жашар. Ири судун аттары. Бул жерде чогулуп азыр мына атты баа кылып атат экен, тор атты. 115 миңге сурап атат, бербей атат. 10 миң пайдасына. Дагы кошосун деп азыр бааларды кылып атышат ортодо. Тагындабы же столбанын тагындабы? Төрт асы экен. 7 жашар. Ээлер жактабы? Ушул атты. Мына ушул чакан атты дагы баа кылып атышат экен азыр. Жакшылап көрөлү, канчага баа болуп атат. Сиздерге ушул кызып баа болуп аткан, элдер кызыгып көрүп аткандарды көрсөтөбүз. Анткени жаман ат болбосо керек. 58 500гө деп азыр сатуучу айтып атат, ал эми алуучу 58 миңге бергиле деп 500 сом гана талашып атат экен. Чакан иштин аты экен, достор. Жаңасы ат 150 миң кеми бар деп ушул атты нары бери минип атат. Бул дагы жакшы аттардын бири экен. Бойлору жакшы, бирок бир аз ничке экен. Мына ушундай, кадырман көрүүчүлөр, бүгүнкү күндөгү базар жакшы кызыды. Аттар дагы көп келди. Дагы деле сатылып, аттар жакшы баалар болуп атат, кызыган базар болуп атат. Эми сиздерге жаш өспүрүм жана бээ байталдардан дагы көрсөтөлү кийинки чыгарылыштарда. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар.